Сураныч, ушул видеону бөлүшүп коюңуздарчы. Бул Новопокровка, Бишкек Кант жолу, азыр Новопокровка жолу. Бул жакта вообще беспредел болуп атат. Уже бир сааттан ашык турабыз, машина вообще жылбай атат. Машинанын арты тээ жака чейин кеткен, бул жак мояка чейин кеткен. Каякты карап отурушат, билбейм. Могу чоңдорчу, мына вообще беспредел айгачы, машина жылбай калган. Ё моё, бул жакта төрт ряд, беш ряд, обочина, чаң. Даже мына встречкадалар даже өтпөй калды. Могулар уже встречка менен келип туруп алышты да, могу машиналардын баарычы. Мына бул жакта көчөлөрдө да машина толуп кеткен. Чаңды карагылачы, могу обочина менен айдап келатышат элдин баары. Ушуну бөлүшүп койгулачы, сураныч. Бул жакты караган эч ким жок. Рамиз Алиевич, Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, ушул жака бир көңүл буруп койсоңор, жакшы болот эле да. Я вообще беспредел болуп атат. Бир сааттан ашык турабыз, 100 метрди бир сааттан ашык турабыз жанатан бери, жылбай вообще, мына вообще жылбай атат машиналар. Же сотрудник ГАИлер жок бул жакта келип мынтип машиналарды өткөрүп койгончу.